По секрету бир маселени такталыш керек болуп атат. Жанагы Тигибаевдин эмеси боюнча сурап аткам да, анан Абдрахманов айтып атат да, жана бирөөдөн уктум, ошо миллион доллар алдым дегендичи. Жолуккандары чын, Абдрахманов ал менен барып жолукканы чын. Тиги мага барып келгенден кийин айткан да, ушундай ушул маселе боюнча бир чакырыптыр, барып келдим деп айтканы чын, эсимде, билем. Бирок эми убакыт боюнча кайсы убакыт экени эсимде жок, эми көп нерсе убакыт өткөндөн кийин. Жанагычы, ошол учурда ошондой сумма жөнүндө сөз болушу деле мүмкүн да. Мындай трезвый ой жүгүртсөң, бир чети карасаң, жөн жерден сөз чыкпайт дегендей болот. Прессага эмес дагы, мына, прессага эмес. Алгандары чын, конечно, алганы чын, но далилдеш кыйын. Баардыгыбыз билип эле жүрчүк, Дүйшөндүн алганын баардыгыбыз эле угуп жүрчүк. Абдрахмановдун тиги Текебаевдин кабинетинде жанагы орустар менен жолукканы чын. Жолуккан, жолукпаган эмес деген маселе жок, жолукканы однозначно чын. Только убакыт боюнча гана эми адашып атат. Эми 7 жыл өткөндөн кийин убакыт боюнча баардыгы эле адашат. Бирок факт болгон. Факт болгон, ооба, аны мен деле билем, факт болгон. Мага барып келерин эле айткан, мен болгон эмесмин ал жолугушта, бирок барып келери эле менен эле мага айткан: ушундай жолугуп келдик, ушундай эки киши келип, Мегаком боюнча сүйлөштүк деп. Детальдарын айткан эмес. Ал убакта экөө жакшы болчу да, мага караганда экөө жакшы болчу, Текебаев менен Абдрахманов.